Тегемеде 8 жашта. Рабия 8 жашта. Ал бир туугандардан айырмаланып, чыйрак апасынын ишенген жардамчысы. Бала чагынан жокчулуктун азабын тартып, жакшы жашоону элестеткен максаты бийик кыз. Мен доктор болгум келет. Мен 8 жаштамын. Органдарды, раян сыяктуларды карап, айыктыргым келет. Айнура Дөөткулова 4 баласын өзү тарбиялайт. 13 жаштагы кызы менен 2 жарым жаштагы уулу Раян тууса талма оорусу менен ооруйт. Дарыгерлердин айтымында күнүтүнү балдардын жанында бирөө болушу керек. Анткени көзөмөлсүз калса өмүрлөрүнө коркунуч туулат. Айыктырыш үчүн чет өлкөдөн гана дарыланыш керек. Бирок жалгыз бой аялдын ага мүмкүнчүлүгү жок. Урматтуу кыргыз элим, мен 4 баланын жалгыз бой энесимин. Bir üyde iki balam oğurup, çınında eve kıynal atağız, çeçet çeğe leçeğine abar almayı atağız. De uşu kolunlardan gelişin çek içine jardan berip koyunuzdan soran atılık. Öz telemine kvarterada turağız, 4000 som tölüp. Şu baldar men eve kıynal eken, buyursa baldarım oğurunu görbeğinde ayıgıp etse. Мамлекет тарабынан 2 ооруган баласына пенсия чегерилген. Бирок ал каражат күн сайын ичүүчү дары-дармегине да жетпейт дейт. Өзүбүз да мынакей квартирада турабыз. Мындай ным тарткан квартирабызда 4000 сом төлөйм ушу квартирага. Балдарым дагы мынакей учеттогу дарылар ичет. Ушу бир үйдө экөөсү алмак салмак кармаганда булардын оорусу да аябай жаман экен. Мен да ушу балдарымды эл арасына кошулуп мектепке жетелеп барсам дейм. Ошо апа деген сөзүн уккум келет. Турмуштун татаал сыноолорун башынан кечирип жаткан балдарга жардам берем деген кайрымдуу мекендештер, экрандагы реквизиттерге акча каражатыңыздарды жөнөтсөңүздөр болот. Сайра Кулпулотова, Жакшылык Исаков, ЛТР, Бишкек. Реанимациядан өзүм да стресс акыбалда калдым.